Мен жасаган иштерим ишке ашпайт, кыялдарым да ишке ашпайт. Мисалдарым да эч качан менде болбойт. Ой, менин аппагым эмне болду? Менин мисалдарым ишке ашпайт. Бүгүн биз сабакта келечек жөнүндө өттүк. Келечек жөнүндө мен келечегимди айта албай калдым. Кантип айтышымды да билбей жатам. Ой, кызым, максаты кеңирип кой, жакшы ниеттерди кыл. Сен жакшы окушуң керек. Ай, мен сени окутам деп жүрөм, мен студент кылам деп жүрөм. Sen жакшы нерселерге аракет кылсаң, баары жакшы болот. Максаттарды жакшы коюп аракет кыл. Макул. Мен эми өзүм кыялдарымды жаза берейин. Ошондой кыла, кызым. Сен жакшы окуп, жакшы акылдуу кыз болуп жүрсөң, мени сүйүнсөң, эстүү кыз болсоң, мектептин алды болуп жүрсөң, ошондой максаттарга жеткизесиң. Макул. 2023 жыл келип, кызы көптөгөн ийгиликтерге жетишти. Апасынын тилектерине ишенип, ал өтө чоң ийгиликтерге жетишип, ошентип ал көптөгөн грамоталарды алып, президенттик палатага чакырылды. Ата-энелер, кызыңыздарды өзүңүздөр колдоп, туура жолдорду көргөзүңүздөр жана туура максатты коюп, туура тарбиялоого өзүн туура алып жүрүүсүнө жол көргөзүңүздөр. Урматтуу ата-энелер, менин үмүттөрүм өтө чоң. Сиздер да кызыңыздардын үмүт коюшуна үмүттөш, тилектеш болуңуздар.